Эмесе мен сахна төрүнө устатымды чакырайын. Ар бир адамдын өзүнүн устаты болот. Мен устатым менен аябай сыймыктанам. Себеп дегенде, бул устатым абдан билимдүү киши. Куудул деген гений болуш керек, куудул деген акылман болуш керек, баардыгын күзгү болуш керек деп тарбиялаган куудулдардын президенти десем да болот. Сахна төрүндө Рахман Разыков. Ага, келиңиз. Рахмат, агайым, көп жашасын агайым. Бул Рахман Разыковтой куудул дагы жок, мындай устат дагы жок. 4 жыл Рахман агайдын колунда иштегенде каерден болосуң деп сураган, каерден экенин билбей туруп. Азыр бир аксакалдарга салам алейкум десең эле, каерден болосуң, э, сүйлөшө бер, адам болом да. Мына Рахман Разыков. Рахмат. Саламатсыздарбы! Бүгүнкү кечиңиздер менен. Мен Нурхат баламдын концертин бияктан карап отуруп, өзүмдүн эң алгачкы концертим эсиме түштү да. Эмнегедир 46 жыл мурун ушул Нурхатка окшоп биринчи жолу концерт койгон экенмин. Ошондон бери 46 жыл өтүптүр да. Куудулдар мууну алмашып, жаңы балдарыбыз келатат. Мына ушул сахнада ырматлык Манас Бердибеков деген куудул досум бар эле. Эсиңизде болсо, чогуу жүргөнбүз көп жыл. Арабызда жок, жаткан жери жайлуу болсун. Ушул сахнада чогуу жүргөн Жанибек Алыкулов Шорпо деген куудул балаңар бар эле, жаткан жери жайлуу болсун. Ушул сахнада Дөөлөт Мадымаев деген куудул иним бар эле, жаткан жери жайлуу болсун. Жамбыл Камчиев деген куудул бар, мал ал бар, алчы. Балдар алмашат. Балдардын ийгилигин көрүп сүйүнөт экенсиң. Себеби Кыргызстан, биз кандайдыр бир, кантип айтсам, Кыргызстанда куудулдарды даярдаган мектеп жок. Мына ошол мектепти мен эң алгачкы болуп ачкан кишимин. 2000-жылы ошол мектепти ачып, демөөрчү издеп, биздин жанрга акча сала коеюн деген бизнесмендер дагы жок. Бирок бир жигит макул болду. Себеби ал ошол маалдагы бийликке оппозицияда жүргөн, ар кандай чындык үчүн чыркырап, ушундай бир талашып жүргөн жигит болчу. Бүгүн бул балдардын сахнага чыгып калганына ошол мектепти ачканга чоң каражат бөлүп жардам берген адамды айтпасам болбойт. Себеби ал мектепти мен ача турган мүмкүнчүлүгүм жок эле. Материалдык жактан ошол адам чоң жардам берип, бүгүн чогуу келатабыз. Ал биздин театрдын башкы демөөрчүсү Ташиев Камчыбек Кыдыршаевич. Бүгүн коррупция менен күрөшөм деп, баардык нерсени мойнуна алып, кандай кызмат кылып атканын көрүп атабыз. Мен өзүмчө отуруп ойлойм да, мына ошол коррупция менен күрөшүүдө куудулдардын, сатиранын өтө чоң жардамын тийгизсек болот. Демек, биз коррупция менен чогуу күрөшсөк болот. Мына ушул менин балдарым, менин театрымдагы чыккан куудул балдар коомду сындап, ошол коррупция менен күрөшкөнгө жардам берет деп ойлойм. Рахмат биздин башкы демөөрчүбүзгө. Ушундай эл ичинде таланттуу, элден башкача жакшынакай инсандарды ар дайым эфирге алып чыгып турабыз. Бүгүн дагы биздин эфирге кыргыз элине аттын кашкасындай таанымал болбосо дагы, тайдын кашкасындай болуп таанымал болуп калган жаш, бир чийбес, ушундай бир калеми курч десем да болот, ушундай бир кемеңгер замандаш акыныбызды чакыргым келип турат. Ошол коногубузду студияга чакырып алалы. Белгилүү акын агабыз, досубуз да десек болот, туугандар, замандашпыз, Шашылыш Тымаганов агабызды чакырып коеюн. Кош келипсиң. Кош келдик, кош келдик. Азаматсыңар, силер менин талантымды түшүндүңөр. Мен канча жерге барып, канча жерге барып, кой берейин дедим, 3000 сом берейин, чыгарып кой телефон. Эфирге кетип атам. Ырларым окуп алайын десем, окубайт. Эфирге. Эми айтты сиздин бир чийбес акын экениңизди. Жакшы тааныш, жакшы тааныш. Жакшы тааныштырдым. Айттыңызбы? Байдулла Сардабаевдин айылында жүргөн дедиңизби? Эми аларга чейин түшпөдүм, бирок маалымат бердим. Алыкул Осмонов сүзгөн Ысык көлдө булдак сүзгөн деп айткан эмес окшойт. Айтыш керекпи? Айтыш керек. Тиги эме менен Келдибек Ниязов менен чогуу мас болуп жатып калып, андан башкасын айтайын. Кыскасы, сейрек кездешүүчү жаныбарларга окшогон ушундай бир биздин замандашыбыз. Эми абалы сөзүбүздүн биринчи суроосу. Айтпайсызбы Байдулланын айылында болгон деп? Эфирдин жүрүшүндө айтабыз да. Эми биринчи эле атыңыз менен фамилияңызга токтололу. Себеби дегенде, мындай атыңыз дагы көпчүлүккө мындай таң калтырат. Шашылыш, фамилияңыз Тынбаган, неге ошондой мындай бир ыңгайсыз же ошондой күлкүлүү бир фамилияда жүрөсүз? Түшүндүрүп кетсеңиз. Сиз дагы жөн жигит эмес экенсиз. Өзү теледе жөн жигиттер иштебейсиңер. Укмуштар иштейсиңер теледе. Карачы, мени атыма маани берип атасыз. Жөн мындай необычный болуп атпайбы, анан элге түшүндүрүп берип коюңуз да. Мен эми атым Шашылыш болгону 7 айлык болуп төрөлгөм. Анда тура эле Шашылыш да тура эле. Анан ырды дагы тез жазам. Мындай жүрүп баратканда маршруткада жазып коем. Бир остановка калганда ырдын аягына точка коюп коем. Аны угуп жүрөсүз, мындай өтө мындай такыр башка акындарга окшобогон бир талантыңызды угуп. Эч окшобойт, эч. А эмнеге фамилияңыз Тынбаган? Тынбаган болгон себеби, менин атам көп бир тууган болгон. 12 бир тууган. Такыр тынган эмес экен, анан айылдан. Кыскасы. Кыскасы, ушундай бир керемет өнөрсүз, талантыңызды айтып атабыз. Эми элге бир мындай бир алгачкыларыңыздан бир окуп бериңиз. Мен көп ыр жаздым. Мен биринчи айымдарды куттуктап, айымдарга жазгандарымды окуп берейин. Мына как раз кечээ эле майрамы болду. Аялдар эне болот. Аялдар жеңе болот. Сен өзүңдүн атыңды билбей калмаксың, ошол аял сени төрөп койбогондо. Көрдүңүзбү? Мааниси. Эмне деген сөз бул? Эй, мына. Карачы, эй. Аял төрөбөсөң, сен каякта жоксуң да, туурабы? Карачы. Сөздү түшүнбөй алып барып, сизди үйгө конокко чакырайынбы? Эфирден. Азыр эл сиздин ушундай калемиңизге аябай суусап турган кези. Мына азыр бир ырга ушунчалык элдер реакция кылып аткан кези. Эми негизи акын адам коомдогу болуп аткан нерсе баардык өнөр адамдар, айрыкча ушул жазба акындардын через жүрөгү аркылуу өтөт экен да. Эң туура, меники да өтөт. Меники кээде токтоо, анан өтөт көптөн кийин. Туура айтып атасыз. Азыркы коомдогу эң сиздин жүрөгүңүздө көйгөйдөн өткөн, акыркы соңку өткөн окуяга ыр келтирсеңиз керек. Болду. Сотка жөнүндө. Сотка. Сотка, о, проблема. Алысты жакын кылдың сотка. Ар түркүн селфи кылдың сотка. Олтура албай 20 мүнөт сенсиз, сен өзү кимсиң, сотка? Айта албайт. Ай. Жок, отур. Карачы, айтып атпайсың, сен өзүң кимсиң деп атпайсың. Бетин айтып атам. Бетине. А так соткага эч ким жаман мамиле кыла албайт, этият дейт. Эч ким ансыз жата албайт. Бул деген өмүрдүн бир өзүнчө бир бөлүгү болуп калбады сот. Мен анан бир жакшы жеримчи, о, саясат жөнүндө жазбайм да, анан болбой эле бир эле жазсам, окуп берейинби? Окуп бересиз мындай. Саясат жөнүндө айтпайм деген. Туура. Кыздарды өпкөн назик оозум менен мен насыбайга окшош ошолорду жазбайм деген. Карачы, эмне? Көрдүңүзбү, кыздарды өпкөн назик оозум менен деп атам. Эй, назик, мен аларды айтпайм, болбойт. Оозумда айтканга болбойт. Болбойт, көрдүңүзбү? Карачы, мындай. Как жүрөккө сайган да болот. Нөлөк дагы. Мен жанагы Болсунбек Исакеев деген кудуу бар го, ошого бир жазгам. Кана? Болсунбек Исакеевдей куудул Кыргызда аз. Үйүңө барсаң, кой союп, эт ас. Карантинден кийин ошол куудул болуп калыптыр тас. Так жерге чоң куудул бир жаздым, чоң куудул. Бирок угуп калса, капа болбойбу? Жок, ал өтө жакшы адам, өтө жакшы адам. Жок, эми мындай адамдын физикасын, физикалык кемчиликти айтпайт деп коет да анан. Ооба. Сиз эми башка да бир темаларга өтөлүчү. Жок, ал капа болбойт, ага бир кирип алып барсаң эле болот а. Анда сен анын тилин таппай турбайсыңбы? Ооба, ошону урган менен жууп турат. Характери да жакшы, характери дагы. Болгону ушу холодильникте эчтеке койбойт да, ушул жери эле бар. Аябай эми берекелүү болсо керек да анан. Өтө пейил айланайын, кол ачып алганын эле берип жүрөт. Мен могу классикалык бир ырым бар да, классикалык. Муну классикалык ыр дейм. Айылда жер көп, шаарда эл көп. Шаардыктар айлык күтөт, айылдыктар каймак күтөт. Өзү адам баласына жерден башка ким түтөт? Тонкий эле, тонкий эле суроо. Тонкий жүрдүм. Карачы. Россиядагы бир туугандар, силерди сагындык. Келсеңер экен эртерээк деген ырым бар. Мындай жалдырай берипсиң да, карачы анда. Жалдырай бергем, жалдырай бергем. Эмнечи деп турат. Беш деген сан деп көргөн, беш ачар жолду көп көргөн, беш катын менен жашап көргөн Рахман Разыковго дегендер жазган. Мен баарында эле жазып кете бергем. Жазат экенсиз, жазат экенсиз. Мына эми болсо мына агай деп да койсом болот. Мисалы үчүн 8-март айымдардын күнү туурабы? Бул эркектер жөнүндө деле бир атайын бир майрам кылып, мына бир коргоого алса болобу эркек байкушту деле? Эркектер жөнүндө бир жазган мына. Айтыңызчы жөнүндө. Эркектер этияттап жүрөсүңөр аялыңардан коркуп. Бирок эркектер дуктуу болгула дедим. Мындай бул кара сөзгө да кетет. Улуу сөз. Поддержка сразу берипсиң да. Дуктуу болгула деп. Өтө. Эми мен ар теманы козгой бербей. Мен айта бериңиз. Мен талантымдычы аялым да баалабайт, түшүнбөйт. Эми мындай Окуган эмес, билим түшүнбөйт. Сиз карачы тердеп атасыз. Нурумду түшүнбөй. Мен дагы ыйлай берейин деп атам, айла жок турам. Во! Мына ушундай айтып берип болсо ыйлай бергим келип атат. Сизде? Карачы, жана телефон аябай мага аябай жакты, таасирленип калдым да, сиз мындай жүрөгүмдө кайра-кайра кайталанып атат, жанагындай. Сен кимсиң телефон дедим го. Эй, түшүнгөн адамгачы бомба. Назик оозум менен саясатты айтпайм бул адам кыздарды өткөн. Бул өтө. Өтө. Сен баягы акыркындай соңку өзүңүздүн табитиңизге жаккандарыңыздан мындай үзүндү кылып мындай кыскача айтып кетсеңиз. Жаштар атасын папаш дешет, апасын мамаш дешет. Булар дагы эмне дешет? Менде да бар махан, мен айтам апа деп. Биздин үйүбүздү багып жаткан атамды айтам бахан деп. Жакшы. Эң башкысы кээ бирлериңиз. Кашекени аябай сүйүндүргөн ошол жери. Жанагы мындай дух бере турган ырларыңызды окуп бериңизчи, жана бир эки кайрып келтирдиңиз го. Дух бере турган ыр жазгам. Муну түндө жазгам, түнкү саат 2де кыргыз жөнүндө ойлонгом. Тура калып эле. Туруп эле жуундум. Эми кыргыз жөнүндө жуунбай ойлонгон адамдар алар көпкө барбайт алар. Кыргыз Таза болуш керек да, ой таза болуш. Кыргыз жөнүндө ойлонуш үчүн таза болуш керек. Кыргыз жөнүндө любой жерде ойлонуп турган улут эмес кыргыз. Айттыңыз. Жуундум 2де туруп. Кыргыз дедим. Ы дедим. Не дедиң деп коёчу. Не дедиң? Азыр айтам. Эртерээк айт. Шашпа. Кыргыз элине болгон жүрөгүмдөн чыккан учкай сөз. Кыргыз эли көп эмес, кыргыз элинен карыз сураган эмес, кадыр сураган эл болсун. Сөөк салган иттерибиз кыргыздарды каппасын, бизди кичинекейлер башкарып мээбизди чакпасын. Майдаларда жазганда, майдаларда, майдаларда. Бүтүндөй өмүрдү камтып турат. Ошол жана майдалар бар го. Майда майда болуп, булар мелочтар. Өтө жакшы. Өтө жакшы. Мына эми абдан кубанып отурам сиздин ушундай эфирге келип отурганыңызга. Соңку ушу жалпы элге бир мындай эркин микрофон деп коет, эми сиз ал акындыгыңыз менен бир чийбесиз го, мындай төгүп өтсөңүз. Мен андан да күчтүү сөз айтам. Акын болом деген балдар барарга жер таппай жүрөсүңөр, барсаңар акча сурайт. Мага келгиле. Оригинал акындар бизде. Бир чийбес акын, мен сизди сыйлайм. Сыйлайм, ырыңыз жагат мага. Байке, келсиңиз, ой, ой. Жакшы көргөн цифрам 8, мага караганда могу кичине семиз. Рахмат, байке. Күлкү күйөрмандары, рахмат, баарыңызга рахмат. Мына Нуркаттын эң алгачкы тушоо кесүү концертин күбө болуп отурдук. Мен балама эмнени каалайт элем? Сахнага таанымал болуп чыгуу оңой. Анда узак жүрүү кыйын. Мына мен 46 жылдан бери сахнада жүрдүм деп жана башында айттым. Мен балама эмнени каалайт элем? Сен дагы ошол 46 жылдан алыс элге кызмат кылып, күлкү тартуулаган, элдин жүрөгүнөн орун тапкан куудул болгон. Эгер элдин жүрөгүнөн орун таба алсаң, элдер сени дайыма тосуп, дайыма кол чаап көтөрүп алышат. Анда сага ак жол болам. Мынау кол чабуулар сага берилген бата болсун. Ак жол. Рахмат. Барбарыңыз агай, рахмат. Пейилиңиздердин кереңдиги Рахман Разыковтой болсун. Ичиңердин тардыгы мендей болсун. Жигиттерибиз Рахман Разыковтой болсун, кыздарыбыз мендей болсун. Элдерибиз Рахман Разыковтой болсун, депутаттар мендей болсун. Жок болуп кетет да агай, барып, барып, барып. Чоң рахмат. Баракелде. Нуркат. Нуркат. Рахман Разыков. Бир минут.